Sonku bir gündün aralığında ölküde COVID-19 ildetinden dağı 4 adam kaza oldu. Markumdar Çüy, Isıköl, Oş oblustarı jana Bişkek şaharında darlanıp jatkan. Munu menen koronavirustan ajal tapkandardın sanı 1285'ke jetti. Азыркы тапта оору жуктуруп алган 2635 бейтап ооруканада жатат. Алардын ичинен канааттандыраардык абалда 28 адам, орточо оор абалда 1819 адам, оор абалда 668 адам, өтө оор абалда 120 бейтап бар. Мындан сырткары 3528 бейтап үй шартында дарыгерлердин көзөмөлүндө дарыланууда. Коронавирус жуктуруп алгандардын басымдуу бөлүгү Бишкек шаарында жана Чүй облусунда жашагандар болууда. Бул аймактардын ар биринде ооруп калгандардын саны күн сайын 100'дөн ашып жатат. Өткөн суткада дагы 440 адамдан коронавирус аныкталды. Алардын басымдуу бөлүгү Чүй менен Бишкекте катталган. Алардын 12'син дарыгерлер түзөт. Ошол эле маалда 524 бейтап ооруну жеңип чыкты. Жаң учурлардын аймактар боюнча саны: Бишкек шаарында 109, Ош шаарында 17, Чүй облусунда 162, Ош облусунда 24, Талас облусунда 13, Нарын облусунда 14, Ысык-Көл облусунда 37, Жалал-Абад облусунда 39, Баткен облусунда 25. Жалпы жуктургандардын саны 74373'кө жетип, 66113 бейтап айыкты. Учурда Бишкектеги бардык ооруканалар илдетке кабылган бейтаптарды кабыл алууда. Бүгүнкү күнгө карата 13 ооруканада 242 бош орун бар. Айжамал Олжобай кызы, Кыялбек Мурзахматов, 7-канал, Ош.